Биз бүгүн өзгөчө пранк тарттык. Мына, витамин бүттү, арбуздун сезону бүтүп баратат. Андыктан арбузду сиздерге реклама кылам. Сиздердин милдетиңиздер — эң жакшы комментарий калтырыш, биздин милдет — сиздерге эң жакшы видео тартуулаш. Анан ким жакшы комментарий калтырса, биз арбузду белекке беребиз, ичинде данеги менен. Андыктан сураныч ай, Канат Шоу менденге подписаться кылып койгулачы, эчтеке болуп кетпейсиңер андан. Анан артта паровоз келатат. Анан мындай кылабыз да, мындай келатат, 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 келатат. Арбуз албайсызбы, байке? Эй, короче, паровоз айдагандар да манту кулактар экен. Каналга жазылып коюлачы, суранычы. Кеттик. Саламатсызбы? Сүт сиз заказ кылдыңызбы? Буканын сүтүн сиз заказ? Рахмат, салып берип коесузбу мени? 100 сом. Текшерип алайын, кое туруңуз, салбай туруңуз. Текшересиңерби? Биз бүт стандартка ылайыктап текшерип. Өткөндө аялымдын ичине эмеси, соусу кирип кетип арбуздун. Бизденби? Жок, башкадан элечи. 25 5. Мына 30 данек болуш керек болчу, 25 эле экен. Ал Саңыз. эмне экен? Угулуп атабы? Мен түшүнбөйм мен мындайга. Ошо бул иштебейт окшойт. Болбойт да. Мына, түз чыкпай атат уровень, көрдүңүзбү? Ал бул эмне дегендер? Булбу? Бул арбуз эле текшерүү. Арбуздун да тогу жок экен. Могу микроскоп менен деле карасаңыз, ичи сары көрүнүп атат, көрдүңүзбү могуну? Көрүнүп атабы сары? Жок. Көрүнбөй атабы? Мына, эже, карасаңыз жакшылап эле. Мына, менин колум көрүнүп атабы? Ооба. Мына. Колум. Арбуздун сырты көрүнүп. Азыр карасаңыз, азыр эмне кылып атам азыр? Чачып атасың. Эмнеси? Антисептик. Все, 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 все. Азыр эмне кылып атам азыр? Калькулятор санап атасың. Жакшы эле көрүп атпайсызбы? Анан эмнеге арбуздун ичин көрбөй атасыз? Ичи каяктан көрүнөт? Мына, сырты эле көрүнүп турат. Эмнеге мындай болуп атат сизге? Же стандартка жооп бербейт экен да сиздики. Арбузуңуз. Биз мэрияда иштейбиз. 10 арбуз салып бербесеңиз, штраф сизге. Келсин ээси, мен ээси эмесмин. Сиз ээси эмессизби? Жок, мен карап тур деген 2 саатка. 16. Өзү келсинчи, э? Келиңиз, анда арбузга бата берип коеюн. Оомин. Эмнеге? Эй, жараткан Алла, ушу арбуздарды аман кыла көр. Ушул арбуздар бар үчүн жайкы витаминдер толуп, эженин көңүлү жайдары болуп, кызыл көйнөк кийип ушул жерде арбуз сатып отурат. О, кайран гана арбуздар. Баардык нерсе бата албайсызбы? Азыркы жаштар 10 000 кылган да билбейт, булар. Мен эч нерсени түшүнбөй атам. О, арбуз. Билем, сен даамдуусуң. Бирок кон сага теңдешсиз жар болсо дагы, эркек болобу, ургач болобу, азыркы убакта эркек арбуздар азайып баратат. Эркек арбуз көппү же ургачыбы? Мен билбейм, мен 2 саат эле карап. О, мен арбуздарды өзүң сактай көр. Азыр ээси өзү келет. Азыр бир жумуш менен кетти да. Ал өзү келсин, мен эч нерсе. Сиз эчтеке чечип бере албайсызбы? Мен бул жактан вообще эч нерсе чече албайм. Эмне кыласың анан? Штраф салып кете берсиң, анан мен кете берейин анда, а? Просто азыр мен кеткенденчи. Өздөрү келип, өздөрү менен сүйлөшүп алгылачы, мен эч нерсе түшүнбөйм. Ооба. Бул жактычы. Эже, мен дагы вообще түшүнбөй атам, эже, сизди. Эмне болуп атабыз билбейм вообще. Мен да түшүнбөйм. Сизди камера тартып атат, жылмайып коюңуз тиякта. Мейли. Тамашалуу видео болчу. Мейли, тарта бер. Жылмайып коюңуз. Мен түшүнбөйм. Мейлиңиз, эже. Сизди кичине көңүлүңүздү көтөрүп коелу деп эле. Эми жумушта чарчап кичине аралашып коеюн. Молоко вы заказывали, да? Сүт сатам, айран сатам, буканын сүтүн сатам, кочкордун сүтүн сатам. Сиздер заказ кылган эмес белесиздер? Э? Жок, э? Сүт, айран, кочкор, бумага. Саламатсыздарбы? Эмеден тартып берип коесуздарбы, арбуздан? Иә. Каалагандан. Кайсы? Могулар эмне, могулар? Могу эмне арбуз могу? Обычный эле моуну эле тартып берсеңиз. Иштериңиздер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Болуп атат. Ар кылда алып десең, деген. 70. Болчу, уровень менен түз болуш керек болчу. Арбуздун электричество да жок болуп атат. Что такое эмне? Вы Бул объясните мне. Бул, как вам объяснить, это электричество, когда арбуз жегенде зырп зырп деп турат го, мындай тиштегенде какой то звук есть. Это электричество, это даамдуу деп сезилет бул. Анан еще ичинде 100 дайнек болуш керек болчу, 60 эле дайнек бар экен, 60 эле. Мына, угулуп атабы? Жок. Эркек ургачы. Бул эркегиби же ургачысыбы? Девочка, мальчик. Девушка, мальчик? Мальчик, а, мальчик. Короче, биз мэриядамбыз. Азыр ушу көчөдө арбуз саткандардын баарын, анан сиздердики стандартка жооп бербей калды. Анан бир ооз басырык кылып, бир беш арбуз салып бериңиздер. У вас есть квитанция, что вы с мэрии? Есть, конечно. Скажите. Смело. Просто мне, знаете, тоже приходится налоги, знаете, как врут, нагло стоят и врут. Ни хрена ничего нету. И хотят меня штрафовать. Что, не кылалы анда? Мен кете берейинби анда? Нет, вы мне покажите, я вам дам. Хорошо. Просто вы знаете, вот меня обманывают, я вам целую Вот. На, эта карточка. Возьмите. Кайсынысынан алайын? Пять штук, да? Это тоже заберите, мне неравно Это тоже бер. проверить. Ах, зачем нам надо коррупцию сделать? Вот, мне не нужна. Я просто пошутил. Просто сиздин ден соолугуңузду сурап коеюн деп и пошутил. И вам надо улыбнуться, там камера снимает вас. Это просто была шутка. Арбуз нам не надо. Просто хорошо работайте. Вам удачи. Ну, нате, возьмите. Это подарок, что ли? Да, возьмите. Точно? Да. Точно? О, кое туруңуз. Пакеттен алсаңыз, текшерип алайын. Жок, эметеңиз. Жок. Сиз текшергичтер чыкпадыбы? 30. 30, 30. Уровень. Понятно. Что-то стандартка жооп бербейт го. Кандай стандартка? Бул стандартка жооп бербей атпайбы, байке. Могул жагы 25 болуш керек болчу, бул жагы 25 керек болуш керек болчу. Уровень менен түз болуш керек болчу, ичинде 60 дайнек болуш керек болчу. Здесь только 30 дайнек. Стандартка жооп бербей атат. Анда тараза менен сатабыз анда 9да. Жок, тараза эмес. Стандартка жооп бербей атат да бул. Так. 25. Ичинде тем более 30 дайнек бар экен. Биз мэриядан, байке. Анан тетигимди алып коюшуңуз керек экен. Тети арылар киши өлтүрө турган арылар го. Октябрьский мэриябы? Ооба. Октябрьский. Калай иштеп атабы? Талай байке иштеп атат, ал көчө жакында үйлөнбөдү. Талабы? Иә, ооба. На 470 который ездит. Да. Да. Качан үйлөндү? Бир жума болуп калды. Позвони ему. Бир жума болуп калды. Мен палчанымын да ал. А, серьезно? Чумни. Эми үчүнчүсүнө, экинчисине үйлөндү да. Да, Да. я его первую жену уже знаю, она же это же. Уровень В каком тоже отделе неправильно работаешь? подсказал. Октябрьский район. Нет, я понял, в Октябрьский. Это же вот же надо на этом же. Не. Ленинский, Октябрьский разница жок. Менде азыр корочка бар. Корочка все, мага разрешен. Мен көчөдөлөрдүн баарын Ооба, жанакы текшерип кетип эме, атам. Постановление менен эле. Жок, постановление эмес. Реально, байке. Мен ооз басыр кылып, бир 10 арбуз салып бериңиз, и все, я ухожу. Ооба. Хорош. Он, 10 арбуздан. Че он сейчас здесь идет? От души эле, прости, все, пойми, прости, что ты, не кыргыз. 10 арбуз, бирок любой момент келип алып кетчи, любой момент, азыр сразу эле резко. Бүгүнчү? Бүгүн. Бүгүн эле алып кетейин? Бүгүн хотя бы 5 арбуз. Не, если вы не хотите дать, я смело уйду. Но тияктан уже келишет да, полный биякты жаптырып, биякты тазалап, вам штраф будет. Это Кыргызстан дейсиң. Это не, это Давай это вот так. Пусть пять арбузов даст от души. Не 10, а 5, и все на этом раскидаем. Да, закрываем. Да? Да, я все это, я это хотел, и все. 10, а то, бля, я просто, может, там молодой. Ей, Что, женатый? Как там? Не женатый, да? Молодой еще вообще, ты что? Келсеңер, братан. Келсеңер, потихоньку. Эми мен деле силерди кыйнап, оокат кылып турсаңар, кыйнабайм. Бир 50 арбуз бергиле от души. Просто мен да эми Арбуз бар экен го. Иә. Арбуз бар экен го. Жок, 50 арбуз. Каяка, кимге? Мага. 50 арбуз? Ооба. Канча коем? Никому не звоните, это просто розыгрыш, там вас видео снимает. Бул пранк, братан. Иә. Сизди көргөндө эле күлкүм келет го дейм. Мени? Эмнеге? Телефондорунан көргөндөн элечи. Кайсы телефондон? Ойбой. Ооба? Какайсың азыр? Сен кимге алмаштырып атасың мени? Ойбой, тусуп алып атам. Ане. Ой, жеп ал, шашпай эле. Жоның өлүп атат. Какап каласың азыр. Келдиңиз го. Мен келдим, болбойт. Кандай? Мен күлүп атасың. Мен мэрияда иштейм да. Ой, койсоң. Алмаштырып атасың сен мени. Ойбой, мен да тамашага келип калдым ушунда. Мен да, ооба. Каякта тамаша бул, серьезный сүйлөшүп атабыз. Омо, сен кытыгылаандай эле күлүп атасың го. Мэриядан келдим, текшергенге келдим. 10 арбуз салып бербесең, азыр скандал болот. Атбеке, телефон карды бар. Кел, арбузга бата берип коеюн, а? Оомин. О, айланайын арбуз, кадыр барктуу арбуз. Кадырың көккө жетсин, көңүлүң текке жетсин. Бир арбуз Белоруссияда, бир арбуз Москвада, бир арбуз каякта экенин белгисиз. О, арбузду кадыр барктай билели. Арбузду сыйлаган адам жерде калбайт. Арбуз бизди сактап калат. О, арбуздар дүнүйөсү, кайран гана жаштык кез. Арбуз менен келишпеген сүйүүлөр. Оомин. Байке, эч ким тартып аткан жокмун мен. Ама, каякта тартып аткан? Бол, 10 арбуз салып бер, кетейин. Ой, байке. Жылмайып кой тиякта карап. О, коңшу байке. Ооба. Коңшу байке. Телефонго чыгып кетем, коңшу байке. Кочуп кетесиң. Чыкпай эле коюңуз. Толук стандартка жооп бербей жатат го, эже. Эмнеге? Эрте үзүп келип алып жейсиң. Мына. 100 данек болуш керек эле, 30 эле данек бар экен. Уксаңыз мына. Угулбай атабы? Угулбайт. Ошо иштебей калган окшойт. Жок, угулбайт. Еще ток да жок болуп атат, эже. Ток жок. Мына стоит жерине карасаң, кандай пышпайт мына. Жарымын жедим, жарымы калды. Ушунчалык. Бүт жеп койгонсуз го. Жейм менен сабаттан бери союп жеп атам. Стандартка жооп бербей атат, эже, ток жок болуп атат. Мына уровень да толук чыкпай атат мына. Миягы 30 30 болуш керек болчу. Мына, эже. Могу эме да, микроскопта. Мына могу микроскопта. Могуна караганда ичи сары чыгып атат мына. Карасаңыз, микроскоп менен. Колуң тосуп калды го. Колум тосуп. Сары чыгып атат. Ичи сары көрүнүп атабы, сары? Бул микроскоп менен сиз көрө албай атат окшойсуз, эже. Мына бүгүнкү алып келген мен сойдум. Сага жалган айттым деп, эмнеке? Бирөөнү кошуп берди. 400 килограмм алдым эле. Эжем, биз мэрияда иштейбиз, ооз басыр кылып эле 10 арбуз бериңиз эми. 10 арбуз? 10 арбуз. Ой, кой. Кыйналып атасыздарбы азыр? Кыйын, мен соода жок эм азыр. Соода. Мейли эми, кыйналып атасыздар, анда 30 арбуз кылып коюңуз. Эже, кет десеңиз кете берейин анда, мейли анда. Бирок анан келип штраф салып кетишет. 10 арбуздун акчасы 1000 сомго жетпеген акча, штраф деген 100 000 сомго жакын акча болот. Мына бүт метрлеп чыктым, уровеньдеп чыктым, жакшы чыкпай атат, эже. Мен билбейм, муну бир Кудай билет. Арбуздун ичин мен билбейм да. Ай? Олар дагы мага мактап сатат. Бир бала келип, мынан бир жума мурун. Ол мындай ишчи эмес, жөн эле жегинге алды. Россиядан анандай алдым дейт. А ичип атабы мону ал? А? Ичип атабы мону? Ичип атабы? Жеп атат. А. Анан текшерип көрдү эле, мындай чыкты, шарт алып кет. А ичип атса болбойт, буну ичкенге болбойт да. Сиз ич деп сатып атасызбы, эже, буну? Эмне иштеп сатып? Могуну ичкиле деп атасызбы арбузду? Жейт. Анан ичип алып атабы ал? Жейт. Сонун апа экенсиз. Мына, жылмайып коюңуз, апа. Стандартка жооп бербей атат да. Эмнеге? Биягы 30 болуш керек болчу, ичинде 60 данек болуш керек болчу, 30 эле данек бар экен. Анан эме, арбузный ток жок болуп атат, система менен келген. Кандай? Эмнеге мындай болуп атат? Эмнеге, түшүнбөдүм мен. Каяктан билейин, биз да. Дыйкан каякта? Базарда. Биздин эгебиде. Сиз өзүңүз экпейсизби? Ким жооп берет анан буга? Мен келгенде сразу кесип берип атам, нормально чыгып атат. Мен текшерсем чыкпай атпайбы. Биз просто мэриядан келдик атайын текшерүү депчи. Хорошо, эже, анда жылы берейин. Эме, ооз басыр кылып 10 арбуз салып берип коюңуз анда. Кайнене, мен өзүм андай балдар менен отурам. Беште бала менен. Анда келип алып кете берсинби штраф менен? Келе берсин, өзүм сүйлөшөм. Ой, эже, азамат экенсиз да, духуңузга баа бердим. Сиз камера тартып атып жылбайып коесуз тиякта. Бул тамашалуу видео болчу. Тарттың учунда. Ооба. Тарттыңбы? Ооба. Койчу. Ийгилик, эже, сонун болду. Кокуй, ай, өчүрөй, кокуй. Ассалам алейкум, байке. Кара бука менен көк буканы көргөн жоксузбу? Кайчы, кандай? Мейлиңиз, давай. Биз ойлонуп калдык да, могу арбузду алып кетпей, Алтынайга подарок этели деп. Давайте похлопаем. Это новый арбуз, необычный. Золотой, да? Да, золотой. Алтынай, стань, пожалуйста. Не, стань, я тебе подарю же подарок. Алтынай, билесиңби, мен деле неожиданно келип калдым да. Мен ойлогон эмесмин да сени таба алам бул жерден депчи. Эми сүйүү бул чын эле башкача нерсе экен да, толкунданып турам да. Мен азыр артка кайтып келбейм деп ойлогом да. Анан билбейм эми, сен канча килограмм чыгасың, это не разница. Главное, күндө тишиңди жууп турсаң болду, бетиңди жууп турсаң болду. Алтынай, Алтынай, пожалуйста, могу арбуз 200 сом эле турат, алып койчу. Маша, это тебе. На, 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 потом музыку поставим, это какой. Держите, пожалуйста. Не, вы сами съешьте. Ай, держи. Ладно. Айгыз, держи. Давай, кол чаап койбойлу. Это арбуз счастья же. Келем, бата берип коеюн, э? Ке, алакан жайып коелу азыр. Алакан жайып коелу, бата берип коеюн. Омин. Мы реально это делаем? Омин. О, кадырлуу арбуз. Пожалуйста, күлбөйлөчү, мени да күлдүрүп атасыңар. О, кадырлуу арбуз. Кадырлуу экениңди бүгүн мен билип отурам. 15 жылдан бери арбуз сатып, сүйүмдү таба албай жүрүп, бүгүн Алтынай таптым. Келчи, өп коеюн. Арбуз бийиктикте. Нет, еще не закончил. Потерпите, пожалуйста. О, экөөбүздү бириктирген арбуз. Эл аман болсун, жер аман болсун. Ошонун үстүндө сен аман бол. Ар дайым ушу Алтынайдын подружкалары жакшы кыздар экен, көздөрүндө жайнап баары көрүнүп турат. Бактылуу болушсун. Ит жан десе кое тура, бата берип алайын.